Салам, туугандар! Мындай да, азыр Жоке тууралуу өзүмдүн оюмду айтсам дагы, анан кийин күн сен мынтип атасың дейсиңер. Биринчиден, активист активисттигин аткарсын. Анан кийин эле активистмин деп сөгө, анан башкаларга шерменде кылып, тиги адаханчиктерге ит эле болдук, иттен айырмабыз калбады. Мындайча айткандачы, активист болуп алып, өзүңөр колдоп алып, өзүңөр сөгүп отурасыңар деп, бизди ит эле кылып таштады. Бул жакта баардык активисттерге сөз тийгизип атат. Например, Бекзатка, Закеге, Өмүрзакка, мага, баардык активисттерге сөз тийип атат. До концаларды колдогонуңарды көрдүк деп. Фейсбукка кирсеңер, ит шермендебизди эле чыгарып атат. Анан кийин кечириш керек, кечириш керек деп эле өзүңөрдүн жеке оюңарды айткыла. Жоке, мындан кийин мындай кылба, ичсең дагы алдыгынтип интернетке чыкпа, алдыгынтип соц тармакка өзүңчө ич, жеке жашооңду соц тармакка чыгарбагын деп айткыла да. Анан кийин Жоке жакшы, жок деп эртеге дагы сөгүп чыгат. Жоке жакшы десеңер. Эй, Жоки алкаш, өлүп эле кал, сага эртеге видеообращение ондон хуже күт менденчи. Алкаш, сен менен мен до конца алышамын, алкаш. Эй, Жоки алкаш, сени кайсы кыйраткан эл колдоп атат, а? Мени колдогончалык сени ошончолук эл колдойбу, а? Алкаш, сени шашпай тур, эртеге, алкаш, сенин абийириң ушунду ачамын, алкаш.